эмне материалдар бар, ушуларды айтып берсеңиз. Бул жерде азыр колено бар, сгон комплект бар, отводтор бар, кран американка бар и кран сильвный бар. Анан жанагы радиатор суу кирип чыккан жер ползгон бар, насос комплект бар, расширительный бачок бар. И вулканит электрод, анан кийин заглушка бар, котел и радиаторлар бар. Канча үчтүк радиатор болду? Так, радиатордун 60 сантиметрден 200 үчтүк болду, 40 сантиметрден 10 үчтүк болду. Баалары кандай болду? Баалар 40 сантиметрлик радиаторлар 350 сомдон секциясы. Ушуну коробкасында 10дон болот, 3,5 сом бир коробкасы. Чоңдору 395 сомдон болду. Коробкасы 3950ден болот, 20 коробка болду. Жалпы суммасы канча болду? Жалпы суммасы общий запчасттар менен биригип 97320 сом болду. Бул жерде ошол азыр биз 2 этаж 12 комнатага алып аткан материалдарыбыз турба эмне ишөө дагы алышыбыз керек ошондо? Сизде турбаластар. Анан кийин эме утепление болобу болбойбу ал жер? Жылдыз? Утепление болобу болбойбу? Мен болбойт, Так, турбаластар анда. Анан печканы жасаганы дымоход, аякка отдельный печник алып барасыздар. Печка да. Печник кирпич менен дымоход жасап берет. И печка дагы. Ушул 2 этаждын ичине канча сомдук печка деди жана? Так, бул 2 этажда азыр 35 миң сом печ болот. 35 миң, эгер чоңунан алган болсо 40 миң сом. Берки 1 этаждыга канча миң сомдук? Аныкы так, белгиленине 25 миң болсо, аныкында бир 35 миңге барып атат. Шубасын сырт утепление. Экөөнүн азыр бул жердечи биз өткөндө жалпы турбалар менен бүт бардыгын сизден 52 миң сомдук материал алганбыз, 14 миң сомдук турба алган экенбиз, 66. Анан сырткары печкаларын алган эмес элек. Кийин ага дагы бир коробка радиатор коштуңуз, 3950 сом. Ошондо биздин ал биринчи этажыбызга печкалары менен бардык материалы где-то бир 100 миңден ашык, 110 миң ушундай материал кетип калат экен. Ар жака ошондо азыр буга печка кошсок, турба кошуп калсак канча болуп калат примерно? Ошондо общий 167 миң сом запчасть кетип калат. Бул жака. Бул азыр кызмат акысынан сырткары кеткен запчасттар. Материал жерде. Жерде ошо дагы керектелүү үчүн азыр печканы дымакында кирпич аласыздар. Анан турбаластар. Анан ошо кызмат акысы бар ошо. Биз өткөндө сизге ошол 51 миң акчабызды төгүп кеткенбиз, Азыр мен сизден карызым бир пачка эмеден коробканын эмеси карыз келдим, 3950 сом. Плюс бул жерде 97 миң канча болуп атат, Бул жерде эсеп алыңыз 50 миң сом. Geliyor. Сом. 80 миң сом өткөрдү ма? 80 миң молго кошсоңуз да 97 миң канча болду? Азыр 97 миң. Bundan sonra belki birkaç tane hoş koyma. Hemen hoşuz, batarya karızı. Kaç oldu hazır o şey? Hazır 101.270 so'm beraka pechkali elek biz shu. O'shol 2 pechka 35 dan 70 ming bo'ladi. Qo'shsa qancha bo'ladi? 171.270 so'm. 171 mingdan qayra minus qildi, hozir men berganim 80 ming. 91.770 so'm. 91 ming qarz bo'lib qoldim sizga. Xudo xolsani. To'lab topshiramiz. Hozir paroyni jasay bersek butunga cheyin Xudo nasib qilsa inalasa. Hozir qanday minus qilib olib borasiz. Taqsir bu yerda sizlarda bol batareykalardan turlari ko'p ekan da. Bizga batareyka bergan batareykangiz bo'yicha kichkina bir ekoz kommentariy berib ketsangiz, bu batareykalar qanday, bularning baholari, kачестволары, ishleshlari, o'shalarni aytib ketsangiz. Biz sizlarga bergan batareyka negizde bunu batareykadan bo'lsin. Shular bizda qalbay qolganda bundan ko'rsatib qo'ydi. Bu narxlardan solishtirmali bu novo
Вес olur болады, қалың болады материалы. Ана мына 6 қанатты деп айтылады. Ана мына су тұрған қанаты біраз кеңірек болады, су көбірек болады. Турбасы мол жері чоң болады, үшін көріп қойсаңыз. Су тұрған турба жоғынырақ болады, көбірек су батады. Су батады, ооба. Қалыңдағы. Қалыңда материал. Вес қанша бір коробкасы? Вес бір коробкасы 14 килограмм дейді, 13 килограмм таза шығады. 13 килограмм? 13 килограмм таза шығады. Ошондо мына бір секциясы 1 килограмм 300 грамм. Мыналарыңыз қандай? Бұлар бойынша айтып кетіңіз қысқаша. Бұлар енді арзанырақтары жеңіл болады. Материал жұқа болады. Арзандары бар. Арзандары бұлар. Қауырғалар да аз. Қауырғалар аз болады. 5 ойлар, 4-5 ойлар. Жұқа болады, өте жұқа болады. Бұлар средний алған жұқасы бар. Қанша сом бұлар? Бұлар 350 сом, 340 сом. 350 сом. Қанша сомдан қанша сомға шейін негізі? Негізі 320 сомдан 450 сомға шейін. Бұлар. Негізі ең емесі көтерілген батарейканың ең қымбаты қайсылар? Ең қымбаты азыр мынау болады 450 сом. Бірақ бұл жаңағы биметаллический, бұл домдарға, давленияға тұрғызып беру үшін қойылады. Давлениясы барларға? Мына частный үйлерге мынандай алюминий қойып, су жақсы завод қандар. Жақсы шледі бұлар, а? Бұл алюминийдің ең алғышы. Шулар, а? Бұл биметаллический жақсы. Домдар болады. Бізде ошондай частный үйлерде центральный отопление болса нарқын береміз, үй болса мұны береміз. Алюминийдің ең алғышы биметалл қымбат. Печкаларыңызды да көріп қойсақ болады? Бұлар печкалар, а? Тамақ пішпай тұрғандай. Бізге азыр шулар қойып жатады, а? Азыр менде мынаның котелымыз бізде 250 метр квадрат айтылады. Біз ушунун берки жағына, кичинекей жағына ушуну коюп атабыз. Шуба айна. Шуба, тупленный. Сіздерде аккредитация немен болуы үчүн болса. Анан бул 300 квадрат чоң. Анан кийин өткөн ортосунда 350 болот, анан мына 400 болот. Сизге жана ушул 350 болот. Бул жерде моундай печкалар болгондо бизге ысталбай калабы? Булар бар. Тамакка салган котел бар, бул ысталбай калат. Ысталбай калат. Кичинекей үйлөргө, үйдүн ичине койгонго печкалар экен да? Квадрат метр азыраак. Квадрат метр. 3-4 комната, 5 комната, 6 комната чейин кичинекей үйлөр бар. Бизге келген котелдор Бишкектен алып келебиз. Азырда мына келди бизге. Бишкекте Алияш деген фирманын котелдорун алабыз. Азыр мына жүк келген убагы, тамак жастай турган жакырбайтан котелдор, радиаторлор кошо келет. Endi bu sizler zakaz kılsanızlar keyinki partiyada sizleri kışa gelir. Hazır şu kelgen uvağa kutlayasın. Паровой отопленияныздын турбалары мына общий 40-32 жалпы метр эмес суммасы 21.735 сом. Бай лестницаңызга уголок бергенбиз, ал 8.400 сом болгон. Аны азыр адель бир паракка жазып берем. Өткөндө дагы биринчи этажга канча сомдук турба алдык? Анда отоплениянын турбасы так 16.400 ушундай бергенсиз аны. Бирок канча метраж алганыңызды билбей калдым, бирок 16.400 бергенсиз да. Ошончу сомдук материал. Ошончу сом материал берген бул. Таксыр азыр бизден 12 комната 2 этаж зданиябызга паровой отопленияга 21.735 сомдук 35 сомдук бул эме турба алып турабыз. Биринчиңизде, экинчиңизде эмеңизде турбаңыз. Өткөндө биз канча сомдук тутасыз? 16.400 сомдук эме алганбыз. Биринчи этажга ушунча алган экенбиз. Азыр анда 21.735ке кошуп коюм ошону, а? Эртең менен 8,5 сомдук 8.400 сомдук. 8.400 сомдук угольник. Эми ал угольник алып кетти. Угольник 8.400. Будан канча сом карыз калды? 7.400 бергенде 1000 сом калган. 1000 сом, а? Андан эми таксыр 22.700 акча болот экен. Ол 15.000 рублиңиз. Бул 15.700 15.000ди көйтөз 1.05ке. 15.750 болот экен да, ошондо 7.000 берсеңиз, ошондо
sizge 50 so'm qaytatgan bizdacha. Mayli bo'libdir. Школаңыз жақсы күтіп алыңыздар. Біздің парой отоплениябызға жақсы қызмат қылсын иншалла. О, 50 so'm біздачыңыз қалды беріп қояйын сізге. Тура болып қалсын барлық нәрсе. Машалла, Алла разы болсын. Assalamu alaikum, hurmatlı mekendашдар, hurmatlı Kırgızstandықтар, hurmatlı жүрегі мейірімге толған жомарт берешен insanlar. Құдай бұрса біз Ақ ниет аманат қоғамдық қайырымдылық фонду қазір 2020 жылдың август айының 4-ші күні, 4 август. Біз август айының орта ченінде 2 жыл мұрын фондтың күбөлігін тақталған китебін алғанбыз. Құдай бұйырса фондымыз бізден Ақ ниет аманат қоғамдық фонду мына ушулай август айы толық 2 жашқа толды. Құдайға шүгірлер болсын, біздің Ақ ниет аманат қоғамдық фондуна 2 жыл болып тұр. 2 жылда Аллах Таалам бізді эбдедеген ғана іштерге себепкер қылды. Чындығында артыбызды бір қылчайып қарасақ, чындығында кейде ойланып, өзің ойшенбейсің. Чын эле ушундай иштер болду деп. Қараңызшы, бардығы ниетке бағлы екен. Ниетке жараша екен. Егерде таза ақ ниетің менен, жүрегіңдің кеңдігі менен, чын жүректен, егерде жақсы ниет қылып, ел үшін қызмат қылам деп, мекен үшін чыныгы мұқтаждардың дуасын алам деген болсоң, Аллах Таалам сенің даражаңды өзі эле көтеріп коет екен. Бұл чындық көріп отасыздар. 2 жыл мұрын Ақ ниет аманат қоғамдық фонду ашылған. 2 жыл мұрын бұл фонд тақыр эле жоқ эле. 2 жылдың içinde біздің Ақ ниет аманат қоғамдық фонду Индия жеріне 29 бейта алып барып келдік. 29 бейта бардығы борынан, красный клеточный аплазия борусынан, негізі эле Кыргызстанда операция бола албай тұрғандағыдай, чет мамлекетте операция жасай тұрғандағыдай бейтаптарды апарып келдік. Бұлардың ар біріне кеміне $20 000 алды $40 000 ақшалар кетті. Бұларды бұл қаражатқа жардам берген демеушілер бізден Қырғызстанымыздағы қарапайым ел. Машалла, Алла разы болсын. Андан сыртқары 2 жыл аралығында біз Ақ ниет аманат қоғамдық фонду 8 мұқтаж үй бүлөгө 8 үй тапшырыппыз. Қараңызшы. 8 үй бүлөдө кемінде 5тен жан жашаған болсо 40 жанды үйлі қылыппыз. Мына сіздерге. Бұл көзгө көрүнүктүү чоң жумуштар. Кичинекей жумуштарды эми анын баарын айта берген болсо, мына биз 2 жылдан бери Кыргызстанда 5 област. Ош областы, Жалал-Абад областы, Чүй областы, Ысык-Көл областы, Талас областы. Мына ушул 5 областагы карлар үйү менен балдар үйүнөн тынымсыз барып кабар алып жардам берип турабыз. Андан сырткары мектептерге да жардам берип турабыз. Жетим жесирлерге Кыргызстандын 7 дуандагы бир туугандарыбызга жардам берип турабыз. Эми бул мактаныш эмес, элге болгон кыскача отчетубуз. Кудайга шүгүрлөр болсун. Дагы бир баса белгилеп кетейин, сүйүнүчтүү жакшы кабарларыбыз жакынкы күндөрдө чыгып калыш керек. Бизден ошол медиа тармагын караган балдарыбыздын бир аз баягындай жетишпей аткандыгына байланыштуу бизден Ақ ниет аманат коомдук фондунун документалдуу фильми тартылган. Ал фильмди көргөн инсан жүрөктөр тилинет демеле. Бул фильмди көргөн инсан кадимкидей ою, нугу, жашоого болгон көз карашы такыр башкача бурган. Мен 100% кепилдик берем. Кудай буйрса ал фильм чыккан болсо көрөсүздөр. Урматтуу бир туугандар, биз азыр кайрадан муктаждар комплексине келели. Мына ошентип былтыр 2019 жылы муктаждар комплексинде комплекс деп атап бул жерге 9 үй бүлөгө үй баштаганбыз. Урматтуу бир туугандар, 9 үй бүлөгө лайыктуу муктаждар комплексти 6 сотук жерге батырып атабыз. Бул жерде бир гана жашоого гана шарт түзүлбөстөн эшигинин алдында бала бакчасы, балдар бакчасы. Андан сырткары кооздук үчүн атайын ушундай детский площадь, бала бакчалар, жашылдандыруулар, ушундай кооздук үчүн нерселер. Андан сырткары экинчи кабатты көргөзүп койсоңуз,
Экинчи кабатта тигүү цехи, швейный цех. Мына ушул жерде жашаган муктаж үй бүлөлөр ушул жерде оокатын кыла тургандагыдай муктаждарга атайын иш орундук берилип атат иншалла. Бир гана жашоого гана шарты менен үй берилбестен ошол муктаждарга кайырмакты кошо карматайлы деп турабыз иншалла. Мына ушул бир туугандарыбыз бул жерде бир сетка кийими менен гана келет. Эч кандай идиш аяк, эч кандай кийим кечек, эч кандай башка бир ушундай буюм тайымдар менен эмес. Бир-эки кисир эле кийим менен келет, болду, башканын бардыгы бүтүрүлөт. Идиштеринен баштап холодильник, телевизор, ысык суу, муздак суу, отопление, кыскасын айтканда килем, палас, занавеска, штора бүт бардыгы бул үйгө коюлат. Мен ошол проектини бекиткем, ошол боюнча бүгүндө чургап ошол боюнча иштеп атабыз. Муктаждар кичинекей сумкасы менен келип гана жашайт иншалла. Урматтуу бир туугандар, урматтуу мекендештер, азыр иш өтө кызуу жүрүп атат. Паровой отопление деп айтып калдым. Бул П формада, здание П формада болгондуктан мен ойлогондогудай паровой система болбой калды. Система азыр такыр 100% башкача бурулду. Биринчи кабат 3 семьянын атайын бөлмөлөрү мынакей бул жагы. Бир системада, бир печкада булар отдельно сый турган болуп атат. Бул жагы уже паровой отопление бүттү. Бул жака биз материал алганбыз. Эмне материал алганбыз? 55 000 сомдук, 52 000 сом плюс 3 4 000 сом деди. 56 000 сомдук баягы кабыргалары, майда шүдө кран, ошол нерселер 56 000 сом болуптур. Андан сырткары 14 500 сомго турбасын алганбыз. 14 500 сомго турбасын алганбыз. Мен барын азыр кошуп кетсем 56 000 сом кошом 14 500 сом. 70 500 сом. Плюс азыр бул жерде биз печка алышыбыз керек. Печканы ала элекпиз. Бул жерге биз атайын шуба деп коч, сыртын утепление болгон. Анткени печкабыз сыртта туруп атат. Кышта, суукта жылуу туруш үчүн печкабыз сыртта турат. Ошол печка 35 000 сом экен. Бир эле печка. 3 семьяны ысыта турган печка. Эгерде ал 35 000 сомду кошкон болсок, 105 500 сомдук материал кетет экен бул жагына. Кетиптир уже. Бул жактын паровойн толугу менен бүттү. Кызмат акысын эсептеши элекпиз ошо биз. Азыр биз печкасын ала элекпиз, анан бул жагы уже жасалып бүттү. Биз бүгүн азыр көрдүңүздөр жогоруда эфирлерде биз азыр экинчи кабатка, экинчи этажга толугу менен паровой отопленияның материалдарын эсептешип, колумда чектери турат, бардыгын азыр биз жаздырып, аркабыздан азыр материалдар келет, атайын жаздырып алып келдик. Биз эмне алдык? Көрдүңүздөр өзүңүздөр эмне айткандарын. Бүт бардыгы мынакей. Батарейка, радиатор бизге азыр 105 уштук батарейка. 105 уштугун 395 сомду бар, 350 сомду бар. 210 уштук экен. Мынакей урматтуу мекендештер, мен жакын эле көрсөтүш боюнча радиатор 200 уштук, жогору 10 уштук, 210 уштук. 395тен 79 000, жогоркусу 3500 сом. Ошондо 82 500 сом. Бул кабыргасы экинчи этаждын батарейкаларынын өзү эле 82 500 сомдук батарейка болду, урматтуу мекендештер. Бул жерде азыр биз жалпысынан 97 320 сомдук материал алынды. Бул жерде дагы биз азыр кайра кошуп, жогоруда камерага алдыга тартылды, көрдүңүздөр. Армат темирлери, мынакей. Турбалар 21 735 сомдук турбаларын жаздырды, алдык мынакей. Көрүнүп атат, камерага алып койдуңуз, Терең кайрылуу. Өтө терең кайрылуу, урматтуу мекендештер. Ушунчалык колдоп келдиңиздер. Мен бүгүн сиздерге өтө терең кайрылууну, аргасыз кайрылууну туура көрүп атам. Эгерде туура түшүнгөн инсандар болгон болсо. Урматтуу мекендештер, жалпы жүрөгү мээримге толгон жомарт инсандарга терең кайрылуу. Бүгүн биз Актиет Аманат коомдук фонду азыр паровой отопленияны бул жагын жасап бүтүп алып эле, бул жагын отдельно кийин жасабастан, биротоло бул жагында жасап кетейин деп туура көрдүк. Урматтуу мекендештер, урматтуу бир туугандар, жүрөгү мээримге толгон боорукер, жомарт инсандарга терең кайрылуу бизден. Паровой отопленияга бүгүнкү күндө материалга жардам керек, колдоо керек. Отопление чындыгында бизде бир топ эле бандай ойго салды. Буга аябай расход көп кетет экен.
Бул 1-2 комната же 4 комнаталуу үй эмес экен, көрүп атасыздар. Мына эзер мен бул жогорудагы бул жакта айтып өткөн расходун айтып өттүм. Уста акысына материалына эле канча сом кетти. Бул жагын эсептеп берсек, мен азыр жалпы материалын айтайын. 97.320 сомго эмелерин ошо батарейка, кабырга жана майда чүйдө камы, темирлерин алдык. Андан сырткары 21.735 сомго турбаларын алдык. Андан сырткары эмесин печкасы 35.000 сомго. Урматтуу мекендештер, биз азыр турбаны 21.735 сомду төлөп келдик. 97.320 сомдун 80.000 сом акчасын төлөдүк. Андан биз азыр карызыбыз, мисалы паровой отоплениядан печка, 2 печка биригип, плюс ошол темирден кабырга секциялардан калган карызыбыз жалпы 91.000 сом карызыбыз калыптыр. Bundan сырткары кызмат акысы бар, урматтуу бир туугандар. Мына бул жагын 3 күн 4 күндө эле бүтүрүп койду. Бул жагын деле ашып барса бир жумада бүтүргүдөй. Азыркы күндө, азыркы убакта колдоочулар чындыгында азайды. Мен дагы бир нерсени айтып кетейин. Бул паровойго ким азыркы күндө демөөрчү болуп берген айтып кетейин. Биринчи кабаттын паровой отоплениясына 100.000 сом Көзазиз Асылбек каары аманатын атасы өкөп келип тапшырып берип кеткен. Мына ошол 100.000 сомго бул жакка материал алып, материалына жетип берди иншалла. Экинчи кабаттын азыр айтып өтпөймбү? Жалпысынан 154.000 сомдук материал кетет экен. Экинчи кабатка. Азыр биз алдырган материалдарыбыз. Бул жерде еще плюс минустары болот экен. Кызмат акысынан сырткары. Ошондо жалпы бул жерге кызмат акысынан сырткары 260.000ден ашык бул жерге расход кетет экен. Биз ошол 260.000 сомдун бүгүнкү күндө 100.000 сом бул жагына төлөсөк, 80.000 сом плюс турбага 21.000 сом, 100.000 сом төлөсөк, бул жага 100.000, 200.000 сом төлөпбүз. Андан сырткары мен темир печкаларын айтып кеттим, 2 печканы да ала элекпиз. Мына ошол печкалары менен калганыбыз азыр 91.000 сом бизде карызыбыз калды. Кызмат акысы бар. Ушул жагына кайрылып, бири-бириңиздерге айтып деп жардам берип койсоңуздар дейт элем. Анан дагы бир нерсени айтайын. Ошол эле демөөрчүлөрдүн катарында кече биз Ошко барганыбызда бир эжебиз бар. Атын деле айтып коеюнчу. Ушул эжебиз мага бир эмес, уже экинчи жолу жолукту. Өзү 50дөн өтүп калган эжеке. Буга чейин ошол эжебиз 30.000 сом акчасын берген мен Ошко барганда күтүп алып. Кече күнү атай мен барганда улам чалып, мени издеп жумушумдун үстүнөн барып 40.000 сом акчасын берип кетти. Машалла, Алла разы болсун. Ошол Жумагүл деген эжекебиз. Жумагүл деген эжекебиз Ак Тилек районунда жашайт экен. Ошол эжебиз 40.000 сом акчасын берди. Мына ошол 40.000 сом аманатыга, андан сырткары Сбербанк карта, биздин Сбербанк картага элдер аманат салып койгонун алып, бүгүн Сбербанк картадан жалпысынан 110.000 рубль акча синимайт эттик. Бүгүн эмес, кече синимайт этилди. Кечекиге чейин ошончо рубль акча чогулуптур. Мына ошол акчалардын баардыгын бириктирип алып, бүгүн биз материал алдык, урматтуу бир туугандар. Биз ошол 110.000, эжебиз 150.000 болсо, 150.000дин ичинен биз азыр лестницага дагы материал алып бердик. 10.000 сом акча лестницага бергенбиз. Мына ушундай урматтуу мекендештер, урматтуу бир туугандар. Андан сырткары бул жактагы потолок жасап аткан усталарга дагы материал алып бергенбиз өткөндө. Мына негизинен кыскасын айтканда ошол эжекебиздин 40.000 сомун кошуп, андан сырткары Сбербанк картага элибиздин салып аткан аманаттары баары ошончо чогулган экен, кошуп, бүгүн ошончо материал алып келдик. Дагы да калганына жардам берсеңиздер дейт элем. Урматтуу мекендештер, мынакей ушундай азыр бизде бул жакта дагы мындай иштер жүрүп атат. Мына көргөзүп койсоңуз болот потолокту. Көргөзүп койсоңуз, биз өткөндө ушул жагына 20.000 сомдуктан ашык ак лист тинекелерди алып келип бергенбиз. Эми бул биринчи этажга дагы уже эртең тинеке листтерди алышыбыз керек. Мына бул жагына биз ала элекпиз. Бул жагына да алышыбыз керек, Кудай кааласа. Анан кийин ички ремонтуна киришип кетебиз. Паровой боюнча дагы бир кыскача көргөзүп койсом, жүрүңүз. Урматтуу бир туугандар, паровой боюнча мына кыскача айта кетсек, мына паровой кадимгидей толугу менен бүттү. Жогоруда подача мынакей келди. Өткөндө бир тууганыбыз айтып атпайбы? Батарейкаларды паровойду сен көргөзүп үйрөтпөй эле кой, биз билебиз атат да. Эми билсеңиз аябай жакшы экен. Ошо билген инсандар
келип ушул жерге паровой жок дегенде 2 комнатаныкына кармашып жардам берип койсоңуз жакшы болмок экен. Ошентип экран аркасынан жазып койгончо. Мына урматтуу мекендештер, бул балким паровойго кызыккан, үйлөрүн паровой кылам деген инсандар бардыр. Мына ошол инсандарга мындайки маалымат катары биздин отопление кандай болду? Ар бир жакын аркасаңыз, ар бир эмеде комнатада момундай крандар коюлган. Эмне себептен коюлган? Мисалы, могу 2 комнатада, но бир комнатада 2 та батарейка коюлду. Эгерде бизге үй катуу ысып кеткен болсо, могу батарейканы өчүрө турган болсок, биз муну өчүрүп коебуз, мунусу ысый берет. Эгерде такыр эле бул комнаталарды ысытыштын кереги жок болгон болсо, 2 тең өчүрүп коебуз. 2 тең иштебейт, калган комнаталар иштей берет. Батыраак ысый берет. Мына жогорудон подачалар кадимкидей түштү. Анан эң башкысы, мынакей караңыздар, бүтүп калган стяжканы кадимкидей оюп, ушул жерден түп-түз алып кетишти. Эмнеге? Себеби могул жерден адам басып кирет да. Адам басып кирсе, адамга bir şey жетпесин деп, атайын казып жердин астынан ушул жерден башталды. Нар жагы эмес, ушул жерден. Мына ушул жердин түп-түз бардагы подвал аркылуу печкага кирип кетти. Мына ушундай нар жагында көрсөтүп койсок болот. Мына чоң комнатага 20 батарейка коюлду. Комнатанын объему 5-ке 4, 20 квадрат. Жогоруда көргөзгөн комнатал кухня, зал бөлмөгө кирип кете берет. Бул комната 4-кө 4 спальный бөлмөсү. 4-кө 4 спальный бөлмө 20 квадрат. Бул жерге бир батарейканы көбүрөөк кабырга коюлду. 15 кабырга турат, мен көрүп таштадым. Бир жерде эле подача түшүп, бир батарейкага уланды. Кудай бурса, бул сөзсүз сонун иштеп берет. Иншалла ушул жердеги муктаждар кышында момундай айтканда момундай жашайт. Өтө сонун жылуу жашайт. Үйүңдүн ичи жылуу болсо, анан жашооң дагы жылуу болот. Үйүңдүн ичи жылуу болуп, өзүң үшүбөй жылуу жашасаң, ошондо сенден дагы сонун идеялар чыгат. Элге, жерге, мамлекетибизге, дини исламга кызмат кылам деген сиздерде дагы ушундай ой пикирлер пайда болуп, ден соолугуңуз мыкты болуп, эл керегине жараган иншалла инсандардан болосуздар деп айта алам. Урматтуу мекендештер, урматтуу бир туугандар, ушул номенин арагына кетти, ушул арак комнаталар дагы ушундай. Мен сиздерге бир семьянын эле отоплениесин көргөзүп койдум. Бул бүттү уже. Бул жактагы биринчи кабатта 3 семья жашайт, бир этаж тарабында. Мына 3 семьянын үйү паровой отопление толугу менен бүттү. Кудай кааласа, суу менен текшерип беришти. Бардыгы сонун. Эми бардыгы бүткөндөн кийин бир кап көмүрдү алып келип, кудай кааласа, отту жагып, ысытып, кандай ысыганын анан дагы текшерип коебуз, аны да сиздер менен бөлүшөбүз. Урматтуу мекендештер, урматтуу бир туугандар, келиңиздер. Кайдыгер карабаңыздар. Колдон келишинче колдоп коюңуздар. Ушундайда жардам бермегенде кандай да жардам беребиз, урматтуу бир туугандар. Бул муктаждардын эң сонун муктаждыгына жардам. Себеби кыштын ызгар суугунда жылуулук тартуулаган. Кышта ошол инсандарды суукта жазга алып чыккан мына ушул отопление, паровой отоплениялары. Ушул нерсеге жардам берсеңиздер дейт элем. Айтмакчы, кечкурун мен ошол 110 000 сом Сбербанк картадан силим айтып деп атпаймынбы? Кечкурун бир аял киши байланыш 10 000 рубль акчасын салып коюптур. Ошол 110 000-дин ичинде ошонуку да бар экен. Ошол эле көз айтат. Өзү бир комнатанын полун кылып берейин дедим эле, бирок күйөөм менен кеңешип паровой отоплениесине жардам берейин деп тура көрдүк. Себеби ошол жерде муктаждар ушул отопление менен жылып, ысып, ошол жерде жылуу жашайт экен. Сооктун дагы эң сонун жери ошол экен деген ушундай сөздөрү менен бизге аманатын жөнөттү иншалла. Алла ыраазы болсун. Жалпы элибизден Алла ыраазы болсун. Урматтуу бир туугандар, узак видео болуп атат, бирок ошентсе дагы көңүл коюп, колдон келишинче жардам берип коюңуздар дейт элем. Мына азыр биздин бүгүнкү маалда сиздерге биз көп нерселерди билдирбей атабыз ушу. Биз сиздерге көп оорчундук нерселерди билдирбеген аракет кылып атабыз. Бул жерде уже момундай айтканда буксовать этип калдык. Иштин баягыдай каймагы келип калды. Мына азыр раза баягыдай расход требует этип турган мал келип калды. Ички отделкасы турат мынакей. Потолокторунан паровойдон кийинир жасап киришебиз дегенбиз. Каражатыбыз аркабызда эчтеке жок болсо деле мынантебиз, антебиз деп эле лабылдап атабыз. Кудай буйрса бир ошого жараша Кудайым берип атат. Биздин ниетибизге жараша алдыбыздан ырыскыны тороп берип коюп атат. Биз ушул бир ишти баштаардын алдында эч кандай каражатыбыз жетишсиз болсо дагы Аллах таалам алдыбыздан ошол каражатыбызды жөнөтүп койгонуна шүгүрлөр болсун.
Сиздерди да чакырардым, ошентип себепкер болуп калыңыздар дейт элем. Мына азыр биз паровой отопленияден 91 000 сом карыз болдук. 2 этаждын бүт бардык зданиядан 91 000 сом. Калган материалдын уже бардыгын биз алып бүттүк, тамам. Буга чейин 100 000 сом бул жагына төлөдүк, бүгүн 100 000 сом төлөдүк, Кудай кааласа 200 000 сомун төлөдүк. Дагы 91 000 сом калды. Андан сырткары кызмат акысы бар. Кызмат акысы ар бир батарейга 2000 сомдон коюлат. Могу батарейга 2000 сом, акарак койсун. Могу жерде 2 батарейка турат, мына көрүп атасыздар. Бул жерде 2000, 4000. Мына бир семьяны кошондо 6000 сом. Бир семьяныкы 6000 сомдук отопление болду. 6000 сомду 9 семьяга көбөйтүп койсок, канча болот? Мына ушундай. Андан сырткары ар бир печка бир точкага кирет, жогорудагы бочка бар, ал дагы бир точкага кирип кетет. Айла жолом ушунча баштаган ишибизди аягына чыгарайлы деген аракеттер менен сиздер менен биргеликте ушул иштердин аягына чыгайлы деп аргасыз кайрылып атабыз. Туура түшүнөсүздөр деп ойлойм, иншалла. Эгерде сунуш суроолор болгон болсо, биздин Ак ниет аманат коомдук фондунун WhatsApp элсон байланыш номери 705 33 77 90, 705 33 77 90. А Сбербанк карталар болсо биз ошол экран алдына коебуз. Эрболот Мусаевич деп чыгат. Эч кандай күмөнсүз жардам бере берсеңиздер болот. Мына сиздердин салган аманатыңыздар кече күнү биз толугу менен айтып атам, алдык. 110 000 рубль аманатыңыздарды алдык, иншалла. Мына ушундай урматтуу мекендештер, Кудай кааласа Аллах разы болсун сиздерден. Чоң рахмат. Ар бир салып аткан аманатыңыздарга мына ушундай дана отчеттор менен иштер болот. Анан мына потолок боюнча кыскача көргөзүп койсоңуз, потолоктор дагы жөнөкөй эле прямой болгону жок. Мынакей атайын фигура чыгардым. Ар бир комнатага мен атайын фигура чыгартып атам. Себеби ошол эле материал кетет, ошол эле расход кетет. Болгону усталарга кичине иш моундай бандай көбүрөөк болуп калышы мүмкүн. Ошондуктан ошонусунан деле карабай коозураак болсун деп мындай формаларды чыгарып атабыз. Бул үй бүткөндө мына ушундай болот иншалла. Бирок мына ушундай болгондо кээ бир инсандарыбыз, ушул жерге себепкер боло алган инсандарыбыз кийин жүрөгүңүздөр тилинип өкүнүп калгансыздар. Кап, мен деле ушул жерге жок дегенде мына момундай бир кирпич болсо дагы салып кошуп калбаптырмын деп өкүнүп калбаңыздар. Мен былтырдан бери калышап келатам. Урматтуу мекендештер, 0 зданияга ушул жерге биринчи кабатына 60 000 кирпич кеткен болсо, экинчи кабатына 30 000ге жакын 21 000 кирпич кетти. Жалпысынан алганда 85 000 кирпич кетип калды окшойт. Мына 85 000 кирпичте ушул видеолорду бир жумада эле 85 000 адам көрүп коюп атат. Бир жумада эле чечиле турган маселе ушул нерсе. Bir adam bir kirpiçten жардам берген болсо, ушул маселе чечилет турганда. А бул кирпичтин баасы болгону 5 гана сом. 5 эле сом, урматтуу бир туугандар. Бул кирпич 5 эле сомдон турат. 5 сомго сиздер bir штук сигарет алып чегесиздер. Же болбосо bir пачка ширеңке алышыңыздар мүмкүн. Андан башка нерсе келбейт. Же чөнтөгүңүздөр түшүп калышы мүмкүн, чөнтөктөн түшүп калышы. Мына ушундай. Ошондуктан muhtaçlar üçün 5 somdu bana kızırkanbastan jardam bereli deytilim. Albatta köp tükürse göl bolat, tamçadan köl buralat, köptöşüp, birigip uşul işlerdi kılaylı deytilim. Ben daha gündü sizler menen bölüşüp duram, Kuda kalasa. Geçe günü biz ayt gündörü 2-3 gün boyu kurmanlık çalıp, Oşoğuzdan şunday köp işleri menen жүрүп kaldık. Oşoğuz sizler menen köp baylanış albay kaldım. Ben gündü bul jerde сіздерге бөлішіп тұрам, Құда қаласа, көріп, қарап, қолдан келишинче маалымат алып тұрасыздар иншалла. Рахмат. Видеолар ұзақ болып қалды, бирок ошентсе дагы башкалар менен бөлүшүп коюңуздар туугандар. Кичпейилдикке, жок дегенде поделицияны басып, коңгурону басып, биздин каналдарга катталып, башкаларга группаларга, WhatsApp'тар аркылуу жөнөтүп койсоңуздар, балким ошолордун жардам берүүсүнө сиздер себепкер болуп калышыңыздар толук ыктымал. Рахмат.